Бул турнирдин идеясы 2020 жылы пандемия учуру болуп, ошол учурда спорттон дагы баягы жыйынтыктасакпы, жаштарга бир ошол эле Калыс Сулайманов, Жоломан Шаршенбековго бир жол бошотуу максатында дагы бир жыйынтыктап, ушул жаштарга дагы бир салым кылып кетсем деген максатта Манас Семетей Сейтек деп, ошол учурда Манас театрынын азыркы күндө директору Баймырза уулу Айс менен бирге жүрүп, ошондо анан ой жаралды. Анан ошондо атын кандай койсок деп, анан Манас Семетей Сейтек деп койгонбуз. Бул Манас Семетей Сейтек деп койгонубуздун себеби U20 жаштагылар, U15 жаштагылар, U17 жаштагылар болуп Манас Семетей Сейтек деп тандап алганбыз. Ошол эле учурда бул белдештерде өзгөчөлүгү ар бир областта көчмө кубок болуп өтөт. Ал эми ар бир областтын тандалган спортчулар гана күрөш алат. Ар бир областка бир салмакка бирден бала, ошондо ар бир областтан 10 бала катыша алат. Ал эми өткөрүп аткан областтарда кызыктуураак болсун деп 2 команда коюуга уруксат бергенбиз. Буга чейин Таласта 2020 жылы 12 декабрда баштаган болсок, быйылкы жылга чейин мына 5 жолу өтүп атат буйруса. Жеке кыла турган болсок, балбандар өзүнүн күчүн баягы мелдешке келгенден кийин бир круг же эки круг күрөшү утуп калышы мүмкүн. Бул жерде утабы утулабы, бул 4 круг күрөшөт. Бул өзгөчөлүгү ошол. Балбан бая такшалат, экинчи скватка настрой кылат. Ал эми командный дегени бул бири бирине күйүмдүү болсун, бири бирине баягы жан тарткандай, бири бирине баягы жеңишинен кийинкиге дагы бирөөгө жеңиш каалаганды, ошол эле 7 областты кыдыруу, 7 областтын жаратылышы менен кооздугу менен таанышуу максатында ар тараптуу карап чыкканбыз. Андан кийин Ысык Көл, андан кийин Баткен, андан кийин мына Жалал Абад областында
мына бүгүнкү күндө Ош ордолу Ош жеринде өтүп атат. Быйылкы жылы дагы бир өзгөчөлүгү бул ошол эле кошуна мамлекеттер суранып Казакстан, Өзбекстан катышууда. Жалпы командалардын саны 10 команда катышып атат буйрулса. Эндиги жылкыга эстафетаны Кудай буйрулса Нарын областына өткөрдүк. Медетов, Чуй, Исаев, Ош. Тәйяргәлік көрсін Абдурасулов, Нуртазаев. Упай менен жеңишке Усанов Жамшиджон Өзбекстан жетишти. Башында максат кылганбыз, өзүбүздө күрөшүп жүргөндө мелдештер көп болчу. Ал эми мелдешти өткөрүү үчүн бир киши өткөрүш кыйын. Ошол себептен ар бир областта мынакей өзүбүздүн достор бар, спорт бул достуктун элчилиги дейт. Ошол себептен баягы көчмө кубок кылып ар бир областта өтүп атат. Победа за Жанута Заек Муслимош. Бизде ошол учурда 2020 жылы дүйнө чемпион жок болчу. Ошондо бир тилек кылып баштаганбыз ушу дүйнө чемпион чыкса экен деп. Мына бүгүнкү күндө Жоламан Ак жол мына дүйнө чемпион болуп бир тарых жаралып отурат. Эми бүгүнкү күндө дагы бир тилек кылып атабыз. Ошол эле балбандарыбыз мына олимпиадада бир тарых жаратып алтын медаль менен кайтса деген үмүттө. Ал эми ушул биздин жаш балбандарга эми ошол эле Жоламан Ак жолду ушулардын арасынан издөө керек бизгечи. Ушулардын арасынан табуу керек Жоламан менен Ак жолду буйрулса. Максаты ошол буйрулса.